чыкка багым, дайым даяр сабагым. Саламаттык каалаймын. Саламатсыңар балдарым. Саламатсызбы? Урматтуу мугалим. Азамасыңар балдарым. Бар болгула ар дайым. Садагаларымын эми сабагымды баштаймын. Мен силерге сабагымды арнаймын. Анан дагы жакшы маанай каалаймын. Адегенде саламдашып алалы, угуп көрүп оюңарды баалаймын. Кан эмесек балдары келгиле, кунт коюп көңүл бөлгүлө. Кайсы сабак экенин жакшылап тыңшап билгиле. Бүгүн адабият сабагы. Тынсыз жүр тура поездге чыктык. Көз талдырган Казакстандын мекин талааларын аралап поезд түшүп, жаны барын Гүлсарыга миндик. Алдыбыздагы Азма көпүрөдөн өтүп, Кызылмадан Тоя чапкыга нерге жолуктук. Бүгүн эмне бизди ак кемеге салып койду? Андан деңиз болуп жаткан алды өткү жолугуп, айым балык менен сүйлөштү. Бизди чочутуп жиберген сетти Жамила кетпе, Жамила деген сөз болду. Ошол эле көнүн армандуу махабатына Аптилек айтып Байсалдуу сапарында жакшылык тиледик. Сиздерге Тоғана енеме ұлулықты, қазанғатай адам керчілікті, алтын айдай жоғарғы білімді, бегім айдай сұлулықты, таным айдай ақниет бөлікті, ақ кемедей ақтықты, Жамила менен Даниярдың сүйісіндай таза мақылатты арлады кеті қолса тәдіңіз бе? Азама, сыңар балдар, анда Чыңғыз Айтматовтың шығармасы ерте келген турналар бойынша, бүгін сабағымыз ерте келген турналар, анда Чыңғыз Айтматовтың шығармалары бойынша құттықтау сөздерге берелі. Құттықтау. Адам ата, ума эне тукумун, урматтага урмат менен мактанган. Улуу ойдун улуу сөздүн устаты Айтмат уулу Чыңгыз менен мактанган. 40,000 жыл өтсө дагы эстен Чыңгыз, Кыргыздын краны бар аты Чыңгыз. Кайсыл элге барса дагы тааный турган Кыргыздын паспорту бар аты Чыңгыз. Азамасың шашпастан. Чыңгыз ата ширек болуп кыргызга чыгарма түлөк алды ар бир жанга. Дүйнөнү дүңгүрөтүп арабызда жашай бер сен түгөл Чыңгыз ата. Тарыхта ат жалында эки Чыңгыз, алардын бири монгол, бири кыргыз, бирине кулдук урубун алат айтса, бирине кучак жайып тураттырмыз. Ой Азамат, анан кийин бизге кыргыз уур пайда болду, кыргыздан акалбак Чыңгыз чыкты, кыргыздан унутулгус чыгармалар жаратып, кыргыз элин бүт дүйнөгө таныткан. Азамасың? Чыңгыз кайдан кайра кайтып сапарда, оозун барбай таанып өлдү деп айтканга, чын жашоого айласыздан узаттык, чыгаан жанды албай туруп капарга, адабият айдыңында кай жылдыз, болсо болор, болбосо жок бир жылдыз, ааламында жаркыраган жайнаган Айтматовдун чыгармасы бүт жылдыз. Азамасың? Анда эмесе, быйыл жаңы жыл боюнча жыр тамгасынан бир куттуктоо айтып көрбөйлүбү? Кана ким айтып коет?
Ana, ayt koçu. Алардын бири монгол, бири кыргыз. Бирине кулду куруп налат айтса, бирине кучак чайып турат турмуз. Ой Азамат, анан кийин бизди кыргыз уур пайда болду, кыргыздан акалбак чыңгыз чыкты, кыргыздан унутулгус чыгармалар жаратып, кыргыз элин бүт дүйнөгө таанткан. Азаматсың. Чыңгыз кайдан кайра кайтып сапарда, оозун барбай таң өлдү деп айтканга, чын жашоого айласыздан узаттык, чыгаан жанды албай туруп капарга, адабият айдыңында кай жылдыз, болсо болор, болбосо жок бир жылдыз, ааламында жаркыраган жайнаган Айтматовдун чыгармасы бүт жылдыз. Азаматсың. Андемесе, быйыл жаңы жыл боюнча жыл тамгасынан бир куттуктоо айтып көрбөйлүбү? Кана ким айтып коет? Кана айтып койчу. Жыйындагы жалпыңыздарды жаңырган жаңы жылыңыздар менен жаңы жыл жалаң жакшылыктарды жаңыртып, жүзүңүздөрдөн жылуулук жайнасын. Жамандыктар жакындабай, жакшылыктар жайнасын. Жолдураган жана жаш жеткинчиктер жаңы жылда жалаң жакшылыктарга жеткиле. Азаматсыңар, жалаң гана жакшылыктарга жеткиле. Эми балдар, кийинки кезек мен киммин деген коюу. Мен киммин. Бирөөбүз чыгабыз доскага. Мен киммин. Мен киммин, жашым канчада деген суроо бересиз. Артка карап турабыз. Артка карап турабыз. Мен киммин, жашым канчада деп айт. Мен киммин, жашым канчада. Аркасындагы сөздү силер айтышыңар керек. Кем мен апасысың, кем мындай кана? Султанмураттын апасы. Султанмураттын апасысың дейт. Бул бай киши. Султанмураттын апасы ким эле? Айтып коёбуз. Мингер атын чабдар. Мингер атын чабдар. Султанмурат. Жок, апасы дейт. Апасы. Кана айтып койчу. Бекбай. Мен киммин, жашым канчада? Султанмурат менен жакын досу. Эң жакын дос экенсиң. Султанмураттын канча досу бар? Ужак, Мырзагүлдү жакшы көрөт. Мырзагүлдү купия сүйөт экен. Мырзагүлдү купия сүйөт. Аксай десантына бирге барган. Аксай десантына бирге барыпсың. Менден атым Октор. Менен атым Октор. Ким деп жазып турат экен? Каарманды жазып койдук па биз? Каарман табыш. Экинчи чора. Экинчи чора экенсиң. Баш тамгасыга А кетет. Баш тамгасыга А кетет. Ким рол ойноду эле? Ким рол ойноду? Мухаммед. Рахманов Мухаммед ойногон ролду. Анатай Азаматсын отурабыз. Кийинки каарманга. Мен киммин, жашым канчада? Каармандарды эмне кылат экенсиңер? Байкалат. Суроо беребиз. Мен киммин, жашым канчада? Мен киммин, жашым канчада? Аксай десанттарына балдарды алып кел. Аксай десанттарына балдарды алып келип уюштурупсуң. Дагы. Сен башкармасың, а? Сен башкармасың. Дагы. Бул ролду Арстан ойногон. Арстан отуруп үлгүрдү турабыз. Кийинки суроону карайбыз. Беш чоронун атын атабек. Анын кийинки аттарында. Алардын адамдардын аттары Султанмурат, Анатай, Эркинбек, Эржешбай, Кубаткул жана алардын атынын аттары Чабдары, Октору, Алтын Туяк, Ак Байпак, Жибек Жал. Азаматсыңар. Кийинки суроо.
Эгер сен Тыналиевдин ордунда болуп калганда эмнеге бар элек? Ага, Акмин. Мен деле Тыналиевге окшоп, Аксай десанттарына балдарды алып турмак. Алып барам мен дагы. Тыналиевдин ордунда болуп калганыңда. Тыналиевдин ордунда болуп калганда керек ошо алып кетип, иштеп болсун. Алардын көңүлүн көтөрүп, а? Азаматсың Тыналиевдин ордунда болуп калганда. Эгер сен Тыналиевдин ордунда болуп калганда. Ойгар бүттү азаматсың. Эми кийинки кезек Султан Мураттын ордунда болуп калганда эмне кылат элек? Султан Мураттын ордунда болуп калганда эмне кылат элек? Баягы Султан Мураттын ордунда болуп калганда баягы 5 жолдон биринчи Marat'ta üstü üstü akşam azamasın sen. Üstü oturak normal olup 5 oran başkanı bal var baksa diye sen ne istiyorsun? İşte dedilem ha azamasın kanat falan ne koydun? Üstü oturak normal olup kalan da mızayım zaten. Bro en yaşı bir sönde ha mızayım zaten. Anda Kurola bir üstü Emin Pinki gezek Kahramanlar uygun tapşırma, kahramanlarga kaç yaz gelesinler? Yazlar. Tapşırma, kahramanlarga kaç yazı? Benim üçün Mırza Gül'ü ayayım. Benim üçün Sultan Murat'ı ayayım. Benim üçün Anatay'da ayayım. Bazı kahramanlarına ne yazılar? Kaç yazı gelesinler? Anda, şimdi de nemez. Ette gelgen turlarla tartıp gelgen sürüklerim gördü. Tapşırmalar, upaylarına topla ver sağlayıcı. Kimde kaç upay? Aha. 5 upay. 7 upay. Ah, 2 upay. 3 upay. 3 upay. 2 upay. 4 upay. 4 upay. 4 upay. 5 upay. 5 upay. 5 upay. 5 upay. 7 upay. 7 upay. 5 upay. 3 upay. Kana ballar. Kana ballar. Anda upayların artı upay başlarlar. Bende 3 upay var. 3 upay. Sen de 4 upay. 4 upay. Bende 2 upay oldu. 4 upay. 6 upay. 5 pay. 3 pay. 3 pay. 5 pay. 5 pay. 7 pay. 7 pay. Anda 7 pay менен 5 paylar чын тоолабызга? 5 pay. 7 pay жагалы. Акшай десантыма барганга даярмын, минген атыма алтын деп. Мен 4-нчи Экимбек Кашканов калганча Акшай десантына барганга даярмын, минген атыма Акбай. Мен 5-нчи Кубатков Кашканов калганча жер айда буудай себүүгө барамын деп алып берем. Минген атым Жибек жал. Кана же балдар Аксарайга барып, аттанасың ар аттын атан сөйөн аз калды. Кана жөнөдүк. Анда упайларыңарды алып алсаңар, упайларыңар бирден алып отурулар. Дегенде Аксай десанттарына Anlar hep ilk epizod. İlk epizod bizim en büyük kahramanımız Mırza Gül. Hana Mırza Gül ilk epizod. Mırza Gül benim kim? Sultan Murat. Sultan Murat. Anlar ilk epizod görüyoruz. Gülerim.
Эми акатты жооп жазам деген, э? Упайларын алып отурасыңар. Бул курсак керек көпөйөм. Эми кийинки кезде биздин Султан Мурат менен анын энеси ким эле? Ажы Мурат. Ажы Мурат. Экөөсү жеп аткен, сыйлашат экен. Кара, андагы жерде үзүндү берели. Султан Мурат менен Ажы Мурат. Atam sabdar attı, getir verdi ve önünde falan ben atsız kalan mı? Bunu bilim yıla versin, ay vay çoğun çekip olup kalmadın mı? Yine mesela bir şey kayıp ver. Ben yakında katın alalım. Elçur! Aki bayağı Mırzagül deyin klasını da atızdı mı? Ova ova. Elçur! Aki Mırzagül'ü süt! Unutmam, unutmam, unutmam. Hazır, ben sana bir Ben bu sunu burada bir yapar beresin diye de çok çatsa sekip sekip beresin diye çok çatsa başını bir kol çatsa beresin bak bu bilin. Ol azam az var. Upayların arzara otras var. Hana? Ayşe Murat upayın mı karma? Upayın var. Bir yer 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 yer. Upayın var. Karma otras var. Emi ballar. Erte gelgen tutalar yazdık. Kavrumlarına bir özüm. Erte gelgen tutalar. Kahramanlarga gün özlemi. Siz de başlayınız. Kahramanlarga gün özlemi. Эми балдар, бир жак бир мүнөт карайбыз. Азыр силерге доскага тесттер жазып, тесттерге көңүлгө жазабыз. Баардыгы бир карала. Биринчи, Айтматовдун таятасын аты ким? Төрөкул, Хикмат, Хамза. Хамза. Ага, Хамза туура упайыңды деп алып тур. Упай. Азамасың. Хамза. Экинчи. Айтматовдун туулган айлы. Мен шекер айы бар. Шекер айлы азамасың. Султан Мураттын атасынын ролун ким ойногон? Султан Мураттын атасынын ролун ким ойногон? Сыймон Кочокмор азамасын туура. Кийинки тест. Кийинки тест. Ысмай Айтматовдун апасынын улуту. Казак, өзбек, татар. Татар. Казак татар. Татар туура. Туура. Улуту татар. Кийинкиси Айтматовдун алгачкы чыгармалары. Биринчи мугалим. Кудзямадагы кадырлаган. Бул эмне деген? Кадырдым. Биринчи чыгармасы газет жүрүү. Бир топ бир топ эмнелерге эмне болдуңар? Тесттерге бөлүндү, бөлүндү. Анда эмнеси кийин? Пауза. Кана балдар, анда кийинки кезек суроолордо. Мен азыр суроолорду берем. Ага жооп бере баштайсыңар. Чыгарманы дагы Чыңгыз дагы кандай атаса болот эле? Арке? Загул менен Султан Мураттын сүйүүсү. Сүйүүсү. Сен ошо дагы чыгарманы кайсы атаса болот? Дагы Адамгерчилик. Адамгерчилик деген болсо азамбас. Майда. Да кандай болду? Ага. Аксай десант. Аксай десант пары азамбас. Бири биринин бири бириге сүйүүсү болгон. Биримдик азамбас. Сага кичик. Сакин. 5 чара. 5 чоро азама сонун кен 5 чоро. Эми кийинки кезек, кийинки суроо. Кийинки суроо. Эрдик дегенди кандай түшүнөсүң? Эрдик дегенди кандай түшүнөсүң? Күчтүү батыр дегендей түшүнөм. Күчтүү батыр аке. Өз айылынан да даңкы чыккан, жардам берген. Жардам берген. Өзүн эрдирөк сөзүп, өзүн эрдирөк сезип, жана мекенди коргоп калган эрдик деп. Эрдик мекенди коргоо деген. Эли жерин сактаган.
сактаган жигит. Биз сени сактаган жигит, а? Кет. Өзгө өзгөмө дан туруп, өзүн жерин чакка болсун. Мм. Өзүн жерине жанын берип, кыйналса да иш. Кыйналса да иш деген. Эдик деген мындай Султан Мураттай болуп, Беш Орадай болуп, Баксай десандан барып иштегендей, мындай азамасың сен. Өзүн ишенип мекени курган. Мекени курган азамасың. Анда кийинки суроого көңүлүңөрдү бурабыз. Кийинки суроону карайбыз. Беш чоронун атын ата бер. Анын мекен аттарында. Алардын адамдардын аттары Султан Мурат, Анатай, Эркинбек, Эргешбай, Кубатбул жана алардын атынын аты аттары чабдары, октору, алтын туяк, ак байпак, жилек чап. Азамансыңар. Кийинки суроо. Эгер сен Тыналиевдин ордунда болуп калганда эмне кылар элек? Ага, артын мен деле Тыналиевге окшоп, Баксай десанттарына балдарды алып барам. Алып барам мен дагы. Тыналиевдин ордунда болуп калганыңда. Сенин ордунда болуп калганда кирип, ошо алып кетип, алардын көңүлүн көтөрүп, а? Азамансың Тыналиевдин ордунда болуп калганда. Эгер сен Тыналиевдин ордунда болуп калганда. Ойгар бүттү? Азамансыңар. Эми кийинки кезек Султан Мураттын ордунда болуп калганда эмне кылат элек? Султан Мураттын ордунда болуп калганда эмне кылат элек? Баягы Султан Мураттын ордунда болуп калганда баягы Беш Жорон биринчи болуп барат депчүкүрөм. Азамансың сен. Мен Султан Мураттын ордуна болуп калганда Беш Жорон башкарып албар Баксай десантына иштедим. Иштедим эле, а? Азамансың канат болгон деп айтчу. Мен Султан Мураттын ордуна калганда Баксай десантына. Бирок эң жаши түшкөн да, мырза кыдап турган. Анда суроолор бир топ түштү. Эми кийинки кезек каармандар үйгө тапшырма, каармандарга кат жазып келесиңер. Жазлар. Тапшырма каармандарга кат жазуу. Мен эмне үчүн